Ассаламу алейкум, урматтуу Талас облусунун жана Талас шаарынын жергиликтүү тургундары! Кутман күнүңүздөр менен! Бүгүнкү күндө бизде Талас районунда, ушул Көгөй айылында, Кең Кол көчөсүн билебиз. Ушул Кең Кол көчөсү менен архивден өйдө көтөрүлүп келгенден кийин оң тарапты көздөй кайрылганда, болжолу менен 100 метр айдагандан кийин ушул сол тарапта ушул үй сатыкка чыгып жатат. Кең Кол көчөсү, номуру 119. Азыр мен сиздерге участоктун ичине кирип, үйдүн эшигинин алдында жайгашкан үйдү, фундаментин, баарын тартып берем. Баасына көңүл буралы, баасы 35 000 доллар. Бисмиллахи рахмани рахим. Мына киргенден кийин деле эшигинин алдын көрүп атабыз. Эшигинин алды аябай кенен. Эшигинин алдына киргенде эле оң жагында чакан пристройка. Сотиги жалпы 16 сотик. Бул жагында жаңы тамга фундамент куюлуп, засыпкасы төгүлүп, азыркы учурда фундаменти 16га 10 размерде салынган жаңы фундамент бар жана сол тарабында үй жайгашкан. Экрандан алыстабаңыздар, азыр мен сиздерге үйдүн ичин кирип, толугу менен көрсөтүп берем. Бисмилла деп киргенде эле мына бул жерде кире бериш. Кире бериштин ичинин оң тарабында ушундай чакан холл жайгашкан, тапчан десек да болот. Үйдүн ичинде жакшы, үйдүн ичин баары акталган, жакшы там экен. Бул тарабына киргенде эле оң тарабында дагы бул жерде спальня жайгашкан. Спальныйдан чыккандан кийин бул жерде топка жайгашкан. Топка бул жерде электрический, көмүр менен да жакса болот. Жана үйдүн ичинде дагы контрамарка жайгашкан. Мына контрамарка да бүгүнкү күндө рабочий состоянияда экен. Бул жагы зал, толук түрдө отоплениянын баардыгы бар, айнектери кенен, күн көйбөйт, үйдүн ичи аябай жылуу. Бул тарабында дагы спальня жайгашкан экен. Өзүңүздөр көрүп тургандай, жалпысынан алганда төрт бөлмөлүү үйү бар экен бул тарабында. Азыр мен сиздерге сырт жагына чыгып, кора жайын тартып берейин. Сыртта дагы өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жакта летний кухня десек болот, летний кухня жайгашкан. Үстүнүн баардыгы жаңы жабылган экен. Бул жакта мына летний кухня казан аяктары менен, бүт баардыгы менен ушул жерде жайгашкан экен. Бул жакта мына газ плита, өзүңүздөр көрүп тургандай, жана кухняга керектелүүчү бүт нерсе бар экен. Огороду да кенен. Бул жакта оң тарабында коро, сарайдын баардыгы бар. Бул жерде үйдөгү баня, домашний баня экен. Мына мен силерге сыртынан чагылдырып берип атам. Оң тарабында сарайдын баары жайгашкан, койкана, уйкана жана үстүндө чөп жыйганга сеновалы менен кора, сарайдын баардыгы салынган экен. Бул тарабында үйдүн арт жагы тооккана жана башка үйдө мал кармоочу бүт жайлардын баардыгы бар экен. Огороддун кенендигин тартып берейин. Огород да аябай кенен экен. Өзүңүздөр көрүп тургандай, огороддун этегиндеги топольдун баардыгы, теректин баардыгы ушул үйгө тиешелүү. Огороддун баардыгы тегиз, бүгүнкү күндө жашылча жемиштин баары айдалган. Экрандагы ээсинин номуру 706 02 78 48 номерине кабарлашсаңыздар болот жана WhatsApp 509 75 11 88 номерине чалсаңыздар болот. Эмки чыгарылышка чейин сак саламатта калыңыздар. Экрандагы номер аркылуу кабарлашып, баарлашыңыздар.